Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, достор! Бүгүн 13 число, 5 ай, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки 22:00. Урматтуу катталуучулар, көрүүчүлөр, өзгөчө спорт сүйүүчүлөр, Москва жергесинде баардыгыңыздардын эсиңиздерге салып коелу, көңүл буруңуздар. 21 май, кийинки суббота күнгө Москва шаарында райондор аралык, областтар аралык волейбол оюнуну Ноокем биримдиги волейбол оюнун уюштуруп берип атат, туугандар. Областтарда канча команда болсо, буга чейин өтүп жүргөндөй эле, ошол сыяктуу өткөзүп берип атат, достор. Адрес боюнча айтып өтсөк, метро Дубровка, территория «Мяч», ошол жерде баарыңыздар барып жүргөнсүздөр, биздин канал аркылуу дагы көрүп жүргөнсүздөр. Баш байге боюнча айтып өтсөк, баш байге жалпы 150 000 рубль, андан дагы ашып калышы мүмкүн экен, туугандар. Андыктан ушул видеону болушунча WhatsApp группаларга таркатып коюңуздар. Эгерде биздин спорт сүйүүчүлөр өз командаңызга колдоо көрсөтүү максатында барып, болеть этем деп, өзүңүздүн ичиңиздеги букту чыгарып, анча мынча эс алып, бакырып кыйкырып, мындай айтканда, командаңызга колдоо көрсөтүп, эс алып кетебиз десеңиздер, сиздер үчүн дагы. Бирок кирүү 500 рубль экен, 800 рубль, негизи 800 рубль деген экен, 500 рубльга түшүрүп сүйлөшүп келиптир, ушундайбы? Биздин жаныбызда ушул Ноокен биримдиги жаштарынын, Ноокен биримдигинин мүчөлөрү, досторубуз, байкелерибиз. Ассалому алейкум, Москвада жүргөн мекендештер! Мына, кудай кааласа, спорт сүйүүчүлөрү, сиздерди 21 май, суббота күнгү кечки саат 10го волейбол боюнча ушу Ноокен биримдиги өзү сүйлөшүп, үстүдө аксакалдар менен кеңешип, биригип, ушу волейбол турнир кылып аттык эле. Ошого волейбол сүйүүчүлөрү, сиздер келип катышып кетишиңиздерди суранабыз. Мына ушундай, баарыңыздарды 21 май, кийинки суббота, кечки 10дон, 22:00дөн таңкы 6га чейин баарыңыздарды күтөбүз. Ийгилик баарыңыздарга!